Так, эмне үчүн ажырашайын деп атасыздар? Эми эмне болмок эле? Мен партиясын колдойлу десем, бул колдойбуз дейт, ошо. Ал партияда деген менин бүт бир тууган классташым бар атпайбы? 1321-номер дегенби? 1321-номер эмне болуптур эми? Маме, ал деген жакшы киши. Кечиресиз, бул жакшы киши деген кызмат жок. Биздин өлкөгө азыр билимдүү, тажрыйбалуу, өзүнүн ишин жакшы билген адистер керек. Биз качанга чейин ушинтип жакшы киши эле, ал менин жердешим эле, ал менен чогуу астым эле деп, ошентип болгон болбогондордун баарын шайлап жүрө беребиз? Өлкөнүн өнүгүшү деген керек. Дагы ажырашайын деп атасыздарбы? Жок, биз эми экөөбүз чогуу бир бололу деп чечтик. Чечтиңби сен деле? Экөөбүз тең чечиптирбиз. Бактылуу болуңуздар. Рахмат. Бир болуңуздар. Ой, Байракчы, ой, паспортуңду бере калчы. Эмне кыласың паспортуңду? Ой, болчу эми, берчи, бер дегенде бере калчы эми аны. Ой, болчу. Ой, ме, эмне болуп кетти? Сүйлөбөйсүңбү, эмне болду? Ай, Байраш, өлтүрөсүң да, жаш кезимде аябай красавица болупсуң, ия. Ооба, сага ушинтип турмушка чыгып. Эй, Байраш, паспорттарды берсек, бизге тиги партия 2000 сомдон берем деп атат. Кайсы партия? Союзбек байке, эмне кылып атасыз? Айтпадым беле, Союзбек байке, добушубузду сатпайбыз деп? Ой, могу жеңең да голосубуз сатпайбыз десем эле болбойт. Сен айтпадыңбы? Ой, ай, мен башканы айтпадым беле, жеңең келип ушинтет да, ме паспорт неме. Ой, жанагы партияларга шайлагыла, жана 95% жаштар деп атпайбы, ошолорго шайлагыла. Ооба, туура.